Түн ортосунда Теңир Мисир жериндеги баардык тун балдарды, тактыда отурган фараондун тун баласынан баштап зынданда жаткан туткундун тун баласына чейин өлтүрдү. Ошондой эле малдын баардык төл башчыларын кырып салды. Ошондо фараон өзү, бүт кулдары, бүткүл Мисир эли түн ичинде орундарынан турушту. Мисир жеринен катуу өкүрүк чыкты, анткени өлүк чыкпаган үй болгон жок. Фараон түн ичинде Муса менен Аарунду чакыртып алып: «Тургула, Ысрайыл уулдары, менин элимдин арасынан кеткиле. Өзүңөр айткандай, Теңириңерге ыйбадат кылганы кеткиле. Өзүңөр айткандай, майда жана бодо малыңарды ала кеткиле, мага да батаңарды бергиле», — деди. Ошентип мисирликтер: «Кетпесеңер, баарыбыз өлүп калабыз», — дешип, аларды ал жерден тезирээк чыгып кетүүгө мажбурлашты. Ошондо Ысрайыл уулдары ачыйлык камырын челеги менен кошо кийимдерине байлап, ийиндерине көтөрүп алып жөнөштү. Ысрайыл уулдары Мусанын айтканындай кылып, мисирликтердин алтын күмүш буюмдарын, кийимдерин сурап алышты. Теңир болсо мисирликтердин көз алдында өз элине ырайым кылды. Мисирликтер алардын сураганын беришти. Ошентип алар мисирликтерди тоноп алышты. Ысрайыл уулдары Раамсестен чыгып, Сукотко жөнөштү. Балдарды эсептебегенде, алардын саны 600 000 жөө эркек эле. Алар менен бирге ар кайсы уруудан көп сандаган адамдар да чыгышты. Алар үйүр үйүр болгон майда жана бодо малы менен чыгышты. Мисирден ала чыгышкан ачыйлык камырдан көппөгөн нан жасашты, анткени камыр ачый элек болчу. Мисирден шашылыш түрдө куулуп чыккандыктан, жолго тамак аш да камдай албай калышкан эле. Ысрайыл уулдары Мисирде 430 жыл жашашты. Туура 430 жыл өткөн күнү түн ичинде Теңирдин бүткүл кошууну Мисир жеринен чыкты. Бул түн аларды Мисирден алып чыгыш үчүн уктабай өткөрө турган Теңирге арналган түн. Бул түндү Ысрайыл уулдары укумдан тукумга сакташы керек. Теңир Муса менен Арунга мындай деди: «Пасах курмандыгынын мыйзамы мындай: аны башка уруунун бир да киши жебесин. Аны күмүшкө сатылып алынган ар бир кул сүннөткө отургузулгандан кийин жесе болот. Аны келгин киши менен жалданма киши жебесин. Аны бир үйдө отуруп жегиле, этин сыртка алып чыкпагыла, сөөктөрүн сындырбагыла. Муну Ысрайылдын бүткүл жамааты аткарсын. Эгерде сенин жаныңа көчүп келген келгин Теңирдин пасахын өткөргүсү келсе, анда анын баардык эркек аттуулары сүннөткө отургузулсун, ошондон кийин өткөрө берсин. Ошондо ал ошол жердин жергиликтүү тургуну болуп калат. Сүннөткө отургузулбаган адам аны жебесин. Жергиликтүү тургунга да, силердин араңарга көчүп келген келгинге да бир мыйзам болсун». Теңир Муса менен Аарунга кандай буйруса, Ысрайыл уулдары так ошондой кылышты. Дал ошол күнү Теңир Ысрайыл уулдарын Мисирден кошундары менен алып чыкты.